Жалал Абад облусунун Оокен районуна караштуу Кызыл Туу айылынын тургуну Кабылбеков Атабекти туулган күнү менен куттуктайбыз. Береке бейкуттукка толуп турсун. Атабек, мындан аркы жылдарың көңүл шат, маанайда жаркып, өмүр бою жыргалда жыргап, кубана кубан. Кубаныч куттуу курак жашты эселесин, көп көрүп бул турмуштун жыргалын, көңүлүң ачылып көкөлөсүн. Өмүрүң узун, ден соолугуң чың болсун деп эжеси Жайнагүл, жездеси Дулат жана 49-квартиранын жалпы жашоочулары куттукташат. Бүгүн майрам.